Ырчы Тамада Кубаныч Баркалбасов 2 жубайы бар кишинин тоюнда кызмат кылган видеосун соц тармактагы баракчасына жарыялады. Интернет колдонуучулар муну сынга алышып, көп аялдуулукту пропагандалап жатат, жазаланышы керек деп чыгышты. Кызуу талкууга байланыштуу Кубаныч Баркалбасов үн катты. Ал көп аялдуулукту пропаганда кылбаганын айтат. Бул үйлөнүү эмес, мааракелик той. Той ээсинин биринчи аялы 25 жыл мурда жолдошуна экинчи аял алууга уруксаат берген экен. Тагыраагы Бакыт Байкенин биринчи аялы катуу ооруп калат. Ошондо Бакыт Байкеге кайненеси башкага үйлөн дептир. Бирок ал көпкө чейин макул болбой жүрүп, анан үйлөнүптүр. Андан кийин биринчи аялы да Кудайдан болуп айыгып, ошондон бери жашап келе жатышыптыр. Балдары, неберелери бар экен, деди Баркалбасов. Белгилей кетсек, кылмыш жаза кодексинин 176 беренесине ылайык 2 же андан көп аял алуу, башкача айтканда, эркектин 2 же андан көп аялдар менен жалпы чарба жүргүзүп жашоосу 100дөн 300 саатка чейин коомдук иштерге, же 1 жылдан 3 жылга чейинки мөөнөткө түзөтүү жумуштарына, же 50 миңден 100 миң сомго чейин айып салуу менен жазаланат.